таштап қойыңыз, ақын бешім пашаны ала албайт деген ойыңыз. Арыстан Манас не болды, эми кабарынан болуңуз. 150 000 кол менен жүрүп бөктөр жол менен барып басып калыптыр. Оңдун сары таласын мөндүлөтүп кубалап бөксөдөгү каласын. 200 000 кол менен таргап чыгай жол менен азык кылып даярын байлап боон аярын. Кыргынды кыйла салыптыр, бакай кыргыл барыптыр. Алма койру жерлерин адам уулу жеңбеген. Илебин менен каш келди, Кытайын алып кыйратып, кыз катынын ыйлатып, калмагын алып эл кылып, баатыр үмөтер көкчө барган экен будагы. Эми аны таштап салыңыз, акын бешим пашанын ал эмне сөзү бар, кабарын угуп алыңыз. Канча жылы кан болуп, казынасы карк толуп, кан болгонуң акынша 45 жылга жык толуп, аяк жагың элинин Орол тоонун ичинде, 30 суунун тушунда суу түгөнүп чөл болгон, тоо түгөнүп бел болгон. Кошолордун баарысы толгон калмак эл болгон. Баарына кабар салыптыр, Даваш Тулуз калдайды, жарлык кылып далайды. О кей урамбал дебеги, келиңер ылдам дегени. Акын бешим падыша 3 ай 14 күн болуп, уруштун камын жегени. Муңду күн түшүп башына, улуктарын жыйыптыр оңшу күндө кашына. О калдык деди кайгырып, Чанту деген балага 15 000 кол менен жылгындунун талага. Элинен калбай эмеси, урушка бүттүү кеңеши. Ордого кирней коюлуп, дүйнө жүзү союлуп, желек туудан бөлүнбөй, жердин жүзү көрүнбөй. Асаба туудан бөлүнбөй, аскерден талаа көрүнбөй. Согулган добул күңгүрөп, толкуп жатыр көп аскер. Тоо өчкөндөйдүн күрөп, желегиң алтын туу чыкты, жер жарылган чуу чыкты. Ага саба кызыл туу, айгайлаган улуучу. Көк саба кызыл туу, көк жаңырган ызучу. Туу көтөрүп дүңгүрөп, туш-тушунан күңгүрөп, барды майдан жерине. Ак жалдуу караң ат минип, алтындың айчык тоң кийип. О көмкөрө калкан тартынып, көк темир артынып. Турпаты жоону колоткон, туулгасы болоткон. Көтөргөнү көк найза, көчүрөр тоону бир сайса. Кегети деген жайсаны, колунан алып найзаны, майданга келип турганы. Кайраттанып, кыйкырып, ошо капырды Кудай урганың. Аны көрүп алганы, Арыстан Манас баатырдын Абдылда баатыр балбаны. Ак куйрук деген атыны астына минип алганы. Жарагын белге чалынып, жаратканга жалынып. Буга күн найза көтөрүп, буга апырга бет алып. Буластаган Абдылда калмак ээри кашы деп, как жүрөктүн башы деп. Абдылда тиктеп алыптыр, алтын ээри кашы деп. Айбалканын башы деп кегети найза салыптыр. Найзаларын тирешип, ошондо эки сөңгү чирешип. Баатырлар өкө сайышып, аттардын бели майышып. Карап турган о көпчүлүк, кан терекен булар деп. Кабыргасы кайышып, найзадан аман калышып. Албарс кылыч алышып, аркы тереке салышып. Албарс менен ал өкө 60-50 чабышып. Алыша албай бири-бирин алдырашып калышып. Айбалта жандан чечишип, аманат жандан кечишип. Акырышып жетишип, башка балта салышып, бакашакка чабышып. Эки журттан экери бар келишип калышып. Айбалта менен бири-бирин элүү уруктай чабышып. Азыр жеңип ала албай, кабарышкан бул өкө. Карап туруп кала албай, күүлөнүп күрсүң алышты. Күчү менен чабышты, күндүк турган эл укту. Ошондо күрстөп чыккан табыштың. Өмөт берип турушуп, о күрүкүрөп күрсүң урушуп. Күрсү күчтүү чабылып, туулган алкан жабылып. Тутанган оттой көк жалың, туш-тушуна чагылып. Көзү көрүп турган эл, ошо көбесинен жаңылып. Толгонушуп турушуп, 90-80 урушуп. Азыркысын бири-бирин алыша албай курушуп. Аш бөлүдей жулушуп.
астындағы аттары жүруші сырттың желіндей, ең асынып жүрген садағы азамат ердің беліндей, жаны қолғың алышып, жалданып қалышып, күшеген жүнді сыр жебе кіричіне чалышып, жебенің оғы қырқырап, тиген жері бұрқырап, өліден оғы түгеніп, ердің қашын өліп, асынып сада қалышып, мылтыққа дүрмес салышып, мылтықтарын оқтошып, милтелерін çoқтошып, бұта қойғын немедей, бұра тартпай тоқтошып, не сана сайған немедей, екі бөлік тұрушып, мылтық атып ұрушып, жүзден оғы түгеніп, жүрген жердің таштары. Әттімелі топырақ болып өлі. Тегін түйгенде салышты, үстіндегі тондор сот менен қияғы, ошондығы күн болып қалышты. Күн кіріп күн батып жай-жайына барышты. Ең аскерге барып тим жатты, ағарып шығып таң атты, келді майдан жеріне, шасы бұйрық қылып тұр, туалық деген еріне, сарат мінеп заңқайып, қаңыл жары қаңқайып, мұрынына қараса, селебенің қабындай, мұрутына қараса, айбалтаның сағындай, айдары бар арқада, торайғырдың о жалындай, шарайна бар төшінде, жалыны бар көзінде, қармандың күчі бар, қайраты толы өзінде, туылға бар башында, тұлымы бар чашында, қарыпчы бар қолында, қалқаны бар жонында, 300 батпан салмағы. Соғыт деген от онында, ошо найзасы бар қолында. Шайтанча кириди бакырып, пайнала уран чакырып, бул үшті көрө салганы, Айдаркан уулу Эргөкчө астынан жөнөп калганы, алиги капыр акырып, айбаттанып бакырып, камыштан кылган найзанын желегин жерге жапырып, жетип келди качырып, көкчөгө найза салганы, кагып ийип найзасын. Кан көкчө шилтеп калганы, көкчөнү сайган найзасы. Ошондо көкүрөккө такалды, көрбөсөктө укканбыз бабаңардан макалды. Мен синген капырга, ер тугалак батырга, көкчө барды о бетине, жанчу менен көкчөнүн эрни минди көтүнө, найзасына такалып, ер тугалык чыга албай, батыр көкчө сайып тур, ат үстүнөн жыга албай, астындагы сараттын бура тартып алганы, калың колго бет алып, капыр качып калганы. Айдаркан уулу Эргөкчө жоңго найза салганы, алтын кемер о жети деп, ошондон айдалынын бети деп, Эргөкчө найза салыптыр, аттын мойнун кучактап, акканганы бурчактап, өктөтүп алыптыр, өлө турган болгондо, колуна кирип калыптыр, барча капыр күңгүрөп, пайнасын айтып дүңгүрөп, айгайды бийик салыптыр, аскерине киргизип, Айдаркан уулу Эргөкчө. Ошондо кайра тартып калып туруп, атадан туубай калдым деп, каарланып күйлөнүп, ошондо тугалыкка сүйлөнүп, жамыра деген жайсаны, колунан алып найзаны, көтөрүлүп күйлөнүп, көкчөнү көздөй сүйлөнүп, жамыра келет кеп айтып, жалданып бек айтып, о күйгөн оту күнүңнө, шодайым деп бек айтып. Жамыра чыкты баркылдап, көк темир кийип жаркылдап. Алагер деген аты бар, аяк башы 3 кулач, айбандан бөлөк заты бар, асы өгүз белиндей, асынып жүргөн жасы бар, артындан айдар чачы бар, садактын огу найзадай, киричине чалыптыр, жакындабай көкчөгө. Жа менен о тартып калыптыр. Жеренин огу жеткени, жете кабат калканын, ошондо катар жырып кеткени. Сотун тешип өтүптүр. Оң кабырга сыртынан тирели кирип кетиптир. Кабыргага кадалып, октун учу сайылды, оң жагына жамбашка кызылганы жайылды, эт ачыны Эргөкчө, кайраты калктан бөлөкчө, тартып огун салганы, о тарамыштуу найзаны, кол көкчө уштады, колун соктон ок алып, киричине чалганча жетип бары Эргөкчө. Ошондо көдөгөдө найза муштадың. Көкчөдөн найза жеткени, алагердин үстүнөн аңтарылып кеткени, төштөн найза салыптыр, 2 карыш төртөлү сыртына чыгып калыптыр. Алагер атын алганы,
алғапырды өлтіріп Айдархан улы ергөкшө ең аскеріне барғаны, қабырғасы қатырып қан көкшө жатып алғаны, өмөнді чебен балбаны қайнаған қапыр қолынан бөлініп шыға қалғаны. Бұрут болсоң келген деп бөлөкчөң айғай салғаны, оқчың қырғыз ерімажик оғы жетіп барғаны, ортадан ұрыс салғаны, башы беті жарылып мажық қачып қалғаны. Ей адам болбой қалғын деп ошондо кыпчактардын ерүрбү кыйкырып кирип барганы, кыйлаган ұрыс салганы, Кытайдын мөңдүү чебени төрөрбүнүн колунан төрт бөлүнүп калганы, төгүп канын салганы, күгүм кирип кеч болду, жалпы колдун баарысы жай-жайына барышып жайнап жатып калганы. Эртең күнү таң атып, эл ортуна тынчатып, Тулуз деген балбаны салып чыгып барганы, жалгыз кырда жер деген жанчышып пенде жеңбеген, байын калмак балдары майданга айгай салганы, бакырыгы баш жарып кел бурут деп кан келген, жалгызын коюп сан келген, жаның түрү кутулбайт, өлөмүн деген жан келген, бирин коюп миң келген, өлүгүн коюп бил келген, сөз айтып капыр сүйлөгөн, зериккенин келиңер, тиричилик дүйнөдөн, тайганын келген жашыңдан, миң жаны болсо кутулбас, бири-бири кара башыңдан, акын бешим пашага, атам тууган кемеңгер, ажалды бурут бар болсоң, мага жакын келиңер. Алып болмоктон дөй болгун орунуң болор кара жер, сагынсаң о жердин койнуну, өлүмгө сунсаң мойнуну, жекеме-жеке мага кел, кыргыз менен казагың колуңа берип азабын, арандаган аз бурут, азыр демиң басамын, мунуң айтып Тулуз акырды, баат жүргүн деп бакырды. Кыйын экен о Тулуз деп бусумдан капыр кеп кылып, мана шуру салса деп, ошо кыргыздын баары кеп кылып. Ошондун аккула мени обол коюп, найза колду кой коюп, нөкери бутта чой коюп, кылыч белде кыңгырап, айбалта жанда шыңгырап, ак келте жондо жаркылдап, саба сур шелек найзасында жалпылдап, ашым каргуштай баркылдап, майданга батыр барганы, адиги Тулуз акырып, айбаттаны ошо бакырып, акылыңдан жаңылып, ары жок кана кыргыз, ажалыңды сагынып, Манас деген сенсиңби, башың таштан болсоң да, ак кулат минип желдиңби, сенин ажалың айдап келдиңби, муң айтып күрсүгө салганы, батыр Манас имерип башка калкан кармады. Калканга күрсү чабылды, кара жалын дүркүрөп, канчалык жерге жабылды, коюн Манас батырдын от көзүнөн чагылды, ачуусу келип Манастын Тулуздун айткан сөзүнөн, айтылуу кылыч ачалбас, кыран ыргандан алыптыр, кыябына келгенде оң ийинден салыптыр, ушу капыр оңбоду, жерге түштү оң колу, сол колу жалгыз ок алганда айбалта менен бир салып, ушуң арстаныңа Манас оңдодуң, өлтүрүп атын алганы, муңканышып ыйлашып, капырдын шагы сыныптыр, мурдар этти өлтүрүп, батырдын көнү тыныптыр. Ал кордукка чыдабай, 30 балбан бөлүнүп, ат коюшуп калыптыр, сары кыяр калдайы, самсыган капыр далайы, сапырылып калганы, каптагын дебелине, камбакай айгай салганы, Камкур Манас баш болуп, өзү жөнөп калганы, 1500 миң болу бар, акын бешим озору бар. Арылбаган шору бар, шору болбой неткени, согуш болуп кеткени, тапкушундай батырлар талабына жеткени. Айбалта жандан чечишип, Аманат жандан кечишип, аралашып кетишип, найзалуу найзасын дуруп, айгай кулак тундуруп, кылычты кылыч чабышты, кыргыз Кытай салышты, канжарлуу канжар алышты, капташып кетип эки кол, кайрыла албай калышты. Садакка жебе чалышып, салгылашып калышып, жебенин огу кыркырап, тийген жери быркырап, жасы бар садак тартышып, мылтыкту мылтык атышып,
Бузук менен катышып, төмүлтү катып күркүрөп, үн уккан адамдар өйнө бою дүркүрөп, жаза үлүнү жаңырып, кой чагырүнү чаңырып, барамылтыгы бадырап, басылбай дубулдап урап, айбалта башка шак этип, найза төшкө так этип, күрсүй башка күп этип, темири жок найзалар буштаганда дүп этип, обонун баары чаңгылды, асманды күндөй көрө албай, адамдын баарын таң кылды, тозону тодой бурады. 30 миңге аскер оңой уруштурабы. Азаптуунун баарысы ойбой салып сулады, ажалдуунун баарысы жаны чыгып кулады, жүдөгөн адам көп болду, жүрө албаган о күлүктөн солуп калды көлүктөр. Ошондо сойлоп да жаткан өлүктөн туягы менен атынын тозонун тодой бурады. Айчылык жерден адамдар бул эмне тозоң деп бири-биринен сурады. Эки күнүң эки түн уруш болуп бүт-бүтүн басылбай ток чуулады, азууларын аркайтып ат жыгылып сулады, азамат аттан кулады, аралашкан эки кол айгай салып чуулады. Туу түбүндө турушуп туз качпай турат деп кубат кылып урушуп, аралашкан эки кол аш бөлүдөй жулушуп, ачуудан колтук жоюлуп, уштап жүрүп жарагың алаканы жоюлуп, канаттын баары кайрылып, чапандын баары айрылып, этектин баары түгөлүп, эрдин кашы бөлүп, эриндин баары кесилип, эмчектин баары эзилип, ошо тизенин баары созулуп, тизгиндин баары үзүлүп, отон тосулуп электей, томуктай болгон урган баш, жошолуп салган челектей, колу сынып шалактап, коркоктун көзүн алактап, кабыргасынып кайышып, кайрат кылып сайышып, калбанууга туу салышып, кайбирөбү калжырап, кансырашып майышып, каптаган экин аскерге кара жер жүзү кайышып, күндүн көзү көрүнбөй, тосо тосон тосту нуруну, тошоно тосоно тосту нуруну, согуштагы эрендери топодон бүттү муруну, көп адам өлүп тыртайды, көздүн баары жыртайды, чопкуттар болдун электей, согушуп жүрүп баштары, жошолонгон челектей, айрылып бүтүн чапаны, найзага таккан желектей, айбалта башка шака-шак, найза төшкө така-так, кылычтар жондо чака-чак, мылтык түнүнү тапа-тап, күрсү чаап күпөгүм, төмүлтүк атып дүпөдүм, кой чаңырүнү чаңырып, жаза үлүнү жаңырып, жамандар эстен жаңылып, жазбай турган баатырлар самаганы табылып, мусулманы капыры, бура тартпай акыры, ошондон аралашып калыптыр. Тумшуу акунша, туура 100 000 огул менен туруптур туунун жанына, Арыстан Манас баатырың бет алып жөнөп калыптыр акын бешим канына. Кан болуп учу кызарган, душманын көздөй шилтесе 47 узарган. Кылычты колгон алыптыр, кыйкырып кирип кыранер, туу түбүндө 100 000 астын үстүн салыптыр, алтын тажы кийиптир, ак жалгар ат миниптир, акын бешим каныңыз Арыстан Манас баатырдын астына качып кириптир. Маңдайында багы бар, кулагында шамы бар, куюндай учкан жаны бар, ак кула менен жетиптир, аркага найза нетиптир. Ак жалгар ат үстүнөн тетимеле куланган бойдон кетиптир. Ошондон арчагынан акырып, айнакул жеттей бакырып, айнакул эр барыптыр, кызы талак капыр деп, кызыкты көргөн акыр деп, акуншанын ал жерден кылычтап башын алыптыр. Кадык тулпар кулатка камчы салып бер Манас, шибирге койсо өрт көткөн, шилтеген имирт көткөн, тоо чапса таш кескен, белге чапса баш кескен, туткан колду талдырган, түн ичинде сууруса, жаңыл оттой кызарган, уруш түгүндө узарган, кылычын алды колуна, кыйкырып кирди капырга, ошондо кыл чайбастан соңуна. Аккан жерде жаш калды, алмадай кулап баш калды, төгүлгөн жерде кан калды, төрөнү көргөн таң калды. Жазгы жөө тумандай тозуң басып чаң калды. Ак кулат минип чуратып,
ачалбарс менен сулатып тала толгон капырды ута талатып чуулатып чак челекей салганы арыстан манас баатыр аралап кирип акыр айгайлатып капырды ар тарапка жапырды тозонун көккө сапырды кытайга кыргын салыптыр бу кыйналбай турган жамбы деп кылым журт айраң калыптыр качып калчу менби деп кайратың андан кемби деп ал сөздүң айтып ат минсе деп ат минип Айдаркан уулу өргөкчү айбатуу журттан бөлөкчү ал кошулду манаска арыстан эргең жанаша баатыр көкчө кошулду алар колго киргенде арба курган капырдын атактуусу тосулду асманга чаң созулду дагалактын мунары дагы келип кошулду ал үчөөнүн артынан атка минсе ак жолтой атышкан жогу саң колдой жортуп чыксаң ак жолтой жого тийсе саң колдой арыстан манас баатырдын абакеси бакайган айбатуу катуу бу бир жан өтөрөсү баштап 4 баатыр дөгүрсүнгөн капырдын төгүп канын баратыр Гүлдүрдүн уулу Чалыбай гүлдүргүчүң Абдылда кара токо мажеги Камбардын уулу Чалеги ак балта бийдин чубагы айтуулуу кыргыл будагы жолборс кыял бөрү көз жорону калың жайык төш ачуусу токтоо жатык сөз ар кылган иши манас кеп ат коюлган бердике акыр заман журтуна атагы калган сыргак деп сыны сыргак өзүңөр сынын билген айткан эл сырттандардын өзү дер көрө салы бер сыргак көк азык атын кындыйтып көк найзасын зыңкыйтып 12 баатыр кириптир ойрон салы бийиптир кайнаган маңгул калмактар кайраттуусуңу калбаптыр көз жыртайып чаң менен кайраттанып урушкан кече күнкү таң менен кездесип салышып кечке чейин чабышып майданга кирип турушуп барсылдашып урушуп бергендер мылтык атышып ажалдуу өлүп жатышып гүлдү журт уруш салыптыр урушкан жерден кете албай кош кошуна жете албай тим эле түн боюнча калыптыр түрсүлдөшүп урушуп түн боюнча жолушуп таң атарда далдайып кол аягын жыя албай кара журттун баарысы калган экен шалдайып чагалалап чуркурап чаңоодо буркурап ала качып жаныны арыстан манас өлтүргөн акын бешим каныны Кытайды кыргын алсын деп кыпындай жаным калсын деп калмакты каранасын деп менин кара жаным калсын деп кайгайлашып чуркурап калмактардын баарысы качып калды быркырап качкан жоонун артынан аламандуу кара журт коюп кетип баратыр айбалталап чокусун оюп кетип баратыр алтымыштан өлүүдөн союп кетип баратыр караганга камбылдар тоюп кетип баратыр качкандардан кутулуп калганы калды тутулуп түмөн кутай кол качты ошондо дүйнөдө жүзү бузулуп